Danası 150 gramga çeyin bolgon. Мен жайкы ийлап тапша турган карман алмурут бар. Улан Нарматов интенсивдүү багбанчылыктын жетекчиси. Ал Жалал-Абад шаарында мындан 3 жыл мурда атайын көчөттөрдү сактоочу логистикалык борбор ачкан. Ал жайга чет мамлекеттер менен келишим түзүп, буйрутманын негизинде тез түшүмгө кирүүчү мөмө жемиштердин көчөттөрүн алдырат. Быйылкы жылда баягы эл аралык абал Украина менен Россиянын ортосундагы согуштун айынан көчөттөр бир аз кечигип келди, бирок refrigerator, muzlatkıч машиналарда geldi. Bu жерде холодильникке muzlatkıçка түшүрдүк. Жалпысынан быйылкы жылы 60 миңдей көчөт алып келинди. Декоративный көчөттөр, мөмө жемиштүүлөрүн көчөттөрү, алма, алмурут, жаңак, фундук, чычырканак. Логистикалык жайды ачкан мезгилде айыл чарбасын каржылоо долбоору аркылуу мамлекеттик банктардан насыя алуу ишин баштаган. Жалпы 1 миллион сомдон ашуун каражат кеткен. Бул жай заманга жараша салынып, бардык талаптар каралган. Бул музаткыч автоматташтырылган. Көчөттү плюс 2, плюс 4 градуста өзү кармап музатып турат. Мисалы, кышында алма сактап койсо дагы бир калыпта өзү система кармап турат суук музак кылып. Азыркы учурда туманниктер мал менен жанып иштеп турат, нымдуулук сактап. Музаткычтын ички температурасы плюс 2 градуста сакталат. Уйку абалында көчөттү өндүрбөй бир абалда кармап турат. Бул жерден алып чыгып тиккенден кийин гана ойгонуп баштайт көчөттөр. Бүгүнкү күндө өлкө аймагында дал ушундай интенсивдүү багбанчылыкты жайылтуу мамлекеттик деңгээлде көңүл бурулуп аткарылуучу пландарга кирүүдө. Анын негизинде тез арада түшүм берип кирешеге батчыкчу жашыл талааларды көбөйтүү башкы максат болууда. Бул жайдагы көчөттөр дагы кызыккан багбандардын талаасына отургузулуп жатат. Андан сырткары кооздук тартуулаган декоративдүү көчөттөр дагы алынып келүүдө. Европадан алып келип аткан мөмө жемиштүүлөрдөн башка дагы декоративдүү көчөттөрдү алып келебиз да. Алардын ичинде ошо туя, смарагд, европейский деп коет. Булардын бизден өзгөчөлүгү сапаты, өтө кооз. Бизде буларды өстүргөн учурда дагы баягы питомниктерде мындай сапаттагы сапатка жете албай атабыз да азырынча. Азыр изилдеп питомниктерди уюштуруп мөмө жемиштүүлөрүн дагы декоративныйларына питомниктерин аракет кылып атабыз. Айыл чарба министрлигинин жүргүзгөн негизги багыттарынын бири болгон интенсивдүү багбанчылык ыкмасына өтүү боюнча учурда жер жерлерде семинарлар дагы тынымсыз өткөрүлүп келет. Интенсивдүү багбанчылык бул жаратылыш байлыктарды максималдуу түрдө пайдаланууга жана өлкөнүн азык түлүк коопсуздугун жакшыртууга мүмкүнчүлүк түзгөн негизги стратегия болуп саналат. Нара Жапарова, Бурханбек Матов, Жалал-Абад шаары.